Siz dağı uşul köygöylördün çeçilişine salım koş alasız. Al üçün Kadamcay online tirkemesin jüktöp alasız. Kayrılığı jönötüü degen baskıçın basıp, kayrılığının atalışın jazasız. Andan son kıskaça bayandoo jazıp, köygöydün jaygaşkan jerin kartadan belgilep körsötösüz. Baarın толтурган соң көйгөйдүн сүрөтүн же видеосун жүктөйсүз. Акырында өзүңүздүн аты жөнүңүздү, телефон номуруңузду жана жашаган дарегиңизди жазасыз. Кадамжай онлайн жарандардын кайрылуу картасы мобилдик тиркемеси, Кадамжай шаарынын тургундары жана Кадамжай шаардык мэриясынын, шаардык кеңештин жана башка мамлекеттик органдардын ортосундагы ишенимдүү байланышты жакшыртууга багытталган. Мындан сырткары мобилдик тиркеме Кадамжай шаарындагы муниципалдык тейлөөнүн сапатын жогорулатууга кызмат кылат. Бул мобилдик тиркеменин жардамы менен ар бир жаран Кадамжай шаарынын көйгөйлөрүнүн чечилүүсүнө, шаар тургундарынын жашоо шарттарынын жакшырышына салым кошо алат. Мобилдик тиркеме Баткен облусунун Баткен, Сүлүктүү, Кадамжай жана Айдеркен шаарларында жеткиликтүү. Кайрылуу жиберүүнүн ыңгайлуу жана заманбап жолун тандаңыз.